Ассалому алейкум, агайын, көрөрман, саламатсыңбы? Кечээ туунун чуусу болуп атат, башканын чуусу бүткөнсүп. Биздин балбаныбыз эл аралык аренада кызыл тууну кечээ эле президент сунуштап, андан да чуусу басылды элек. Анан мына мындай кабыл алган тууну алып барып тебелеп, жайнамаз кылды деп чуу кылып атабыз. Эми бул жерде менин көз карашымда эч кандай туу менен диндин байланышы жок. Ал өзүбүздүн балабыздын сабатсыздыгы, маңкурттугу да. Орой айтканда, биз эми сабатсыз болуп калдык туташ. Эгерде динге келсек, динди түшүнгөн адам, динди билген адам, динди окуган адам ал элин сыйлайт, өзүн сыйлайт, мамлекетин сыйлайт и мамлекеттин атрибуттары, символикасын сыйлайт. Ал жөн эле карандай маңкуртчулук. Маңкуртчулугубуздан Манасты, улуу көчмөн цивилизациясын түптөгөн байыркы ак калпак кыргыз элинин дүйнөдө теңдешсиз Манас рухий байлыгын коркуттук. Анын бир эле мисалын айталы. Мына ошол коркутуп, жанагы кулаалы таптап куш кылдым, кулдарды жийип журт кылдым деген адам, автор ошол китебин президенттик фонддон чыгарып атса, анан каякта бизде ыйыктык калат, каяктан дөөлөт калат бизде? Мына мындай болду. Ал автордун кылы дагы ишайып койгон жок. Мына айтып айтып тим болдук баарыбыз. Мына идеологиянын жоктугу бизде. Мына мынтип келип тууну тебелеп атат. Эми мына бизде эмне калды? Кечээ Ысык Көлдө комузду пирс деп жерге тебелетип атабыз. Анан бизде калбайт мындай. Ал эми ээн ооз деп коелу, мейли, ошол эки ооз сөз жанагындай эмоция менен айтып койгон акындарды же болбосо чыгармачылык жигиттерди камап атабыз. Төңкөрүш жасап экен, коопсуз экен. Мынабу коопсуз эмеспи? Мына тууну тебелеп аткан, мынабу Манасты бузуп аткан эмне, коопсуз эмеспи булар? Көрдүңүзбү, мына мындай бизде маңкуртчулуктун ширесин кийгизип, арабызда бузуп аткан адамдар бар. Муну бийлик жакшы караш керек. Бул бара бара чоң мына мындай улуттун тамырын солкулдата турган акыбалдар ушулар. Ушуну айтып коеюн дедим. Ал тууну тебелеген адам сөзсүз түрдө ошол өзүнүн жазасын алыш керек да. Муну палбан эле анан жүрбөйбү. Осмоналиев деле олимпиадалык чемпион, ушу эл баатыры кыла албай койдук го. Каныбек Осмоналиев жүрөт арабызда унчукпай эле, күлүп жайнап эле. Анан чемпион болду. Анан эмне деп? Бул өзү чатак маселе, мен ушундай деп түшүнөм.